Имам Муслимдин риваятында айтылынат, Умму Салам энекебиз айтты, Пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: эгерде кимде ким ондукка кирсе дейт. Ондук деген эмне, ким билет? Ондук деген, урматтуу бир туугандар, айлар мындай: эртең орозо келет, Рамазан айы келет. Рамазандан мурдагы айдын аты эмне? Шабан. Шабан айы келет, Шабандан кийин Рамазан келет, Рамазандан кийин Шаввал келет, Шаввалдан кийин эмне келет? Зулкада, андан кийин Зулхиджа келет, анан Мухаррам келет. Мына ошол айлардын Зул Хиджа айынын алгачкы 10 күнү, ошол алгачкы 10 күндүн 10-күнү Курман айт болот бизде. Демек, Курман айттын астындагы 10 күн, Курман айт ошол 10 күндүн 10-күнү. Демек, Курман айтка 10 күн калганды, ошону ондук деп коет. Шариятта эки ондук бар: ондук түндөр, ондук күндөр деген. Ондук түндөр — бул Рамазан акыркы 10 түн, эң жакшы түндөр, анткени анда Кадыр кечеси бар. Ал эми ондук күндөр — бул ошо Зулхижанын 10 күнү, анткени анда Арафат күнү бар, 9-күнү Арафа. Эки ондук бар: эң жакшы ондук түндөр — орозонун акыркы 10 күндүгү, эң жакшы ондук күндөр — Курман айттын астындагы 10 күн, 10-күн Курман айт, анда Арафат күнү бар, арапалык. Ошол ондук келгенде дейт, эгерде силердин бириңер курмандык чалгысы келсе, чачына тийбесин жана денесине тийбесин деди. Чачына тийбесин дегенде, Малики, Шафи, Хамбалилер айтышты, өзүнүн чачына тийбесин, денесине тийбесин дегенде, тырмактарына тийбесин деди. Чачын алдырбасын, мойлосун кыскартпасын, анан тырмактарын албасын. Анткени ажыдагы адамдар ошентип жүрүшөт, булар дагы ажыга окшошкондой болуп жүргөн жакшы деп ошентип айтышат десе, башка бирөөлөр айтышат, ал жерде курмандыктын деген болушу мүмкүн. Ошон үчүн эгерде бир адам курмандык даярдай турган болсо, ошол курмандыктын жүнүн кыркпасын, анан курмандыктын өзүнүн тырмагы өсүп кеткен болсо, ошону дагы кыркпасын, эч жерине тийбесин, кулагына эң салбасын деген маани келип чыгыш ыктымалы дагы бар деп, маселе талаш болуп кетти. Хадистин өзүнө талаш маселе жок, бирок хадисти түшүнүүдө талаш болуп кетти. Башка бир риваятта тырмагын албасын жана жүнүнө, чачына тийбесин деди. Башка бир риваятта Зулхиджанын айы көрүнгөндө курмандык чала турган болсо, чачтарынан албасын, тырмактарынан албасын деди. Айтор, кандай болгон күндө да, урматтуу бир туугандар, Абу Ханифанын пикиринде ага көп маани берилбейт, ага уруксат гана берилет. Анткени маселе талаш болуп калгандыгы үчүн, чачыңы алсаң деле мейли, тырмагыңы алсаң деле мейли, өспөй эле кой, жакшынакай жүрө бер, а курмандыгыңы чала бер дейт. Ал эми үч баскаттар жок, сүннөт болот, эгерде курман чала турган болсоң, тырмагыңа, чачыңа эчтеке тийгизбегенден деген маани. Ал эми ушул хадиске шарх берген мухаддис ханафи аалымдарынын баардыгы ханафи мазхабта чачы менен тырмагына тийбей, курмандыкты сойгонго чейин күтүп турган мустахаб деп баа берет. Абу Ханифадан риваят ал мубах, уруксат гана деп айтылынат.